Боюнча мен Адахан Кимсанбаевич сөзүн тактап айтып коеюн, толуктап. Протокол эч качан Жогорку Кеңешке ратификацияга кирбейт. Ошол жерди тиги Адахан Мадумаровго, тиги Кимсанбаевичке туура эмес кээде атака болуп жатат. Анткени бул кыргыздын жери болчу, сен аларга моминтип берип койгонсуң, алып койгонсуң деген кирне да коюлуп атат. Ал эми андай болгон эмес. Жогорку Кеңешке киргенби, айтыңызчы? Кирбейт ал Жогорку Кеңешке, протокол кирбейт Жогорку Кеңешке. Өтө сабатсызсыңар, билесиңби? Окуй албайсыңар да. Ошон үчүн моундай болуп шпаргалка көтөрүп жүрөсүңөр. Мадумаровду дагы күнөөлөп чыгышты ошол убактагы түзүлгөн протоколдун негизинде. Анан ушул тууралуу айтсаңыз. Мен ошол 2008-жылкы жөн 2009. 2008-жылы түзүлгөн протоколду мен мындай наизусть билем. Ошол убакта мен Баткен чек ара отрядынын жетекчиси болгонмун. Ушул документтерге кол коюлуп атканда, ушул процесс жүрүп атканда, ошондо мен Адахан Мадумаровдун ошол кездеги аткаминерлер менен бирге жүрүп, ошол исторический моменттердин күбөсү болгонмун да. Анан өзүмдүн жеке оюм, бул жерде ошол кезде эч бир кыргыздын атка минери менмин деген чиновниги, бизде жол салынып аткан, билесиздерби, Кытай China Road деген компаниясы Баткенге 25 километр, Баткен, Актатыр, Ортобоз, Актатырды 25 километр жол салып аткан. Именно ошол 275 метр жерге келгенде эч бир жетекчи өзүнүн мойнуна ошол жоопкерчиликти алган эмес. Бир гана «мен эркекмин, мен чиновникмин» деп Адахан Мадумаров мойнуна алган. Мен өзүм көргөн нерсени айтып атам, уккан эмес, көргөн нерсени. Мойнуна алып туруп, ошол кезде дагы чоң көлөмдөгү мындай конфликттер болгон. Ошону ордуна салып, маселени чечкен, мен ойлойм, туура жагынан. Мен баягы бирөөгө жагынып же бирөөгө жагынбай сүйлөштү жаман көрөм. Мадумар ошол кезде, менин оюмча, ишке жараган. А эгерде калбаш керек да бул нерсени. Бул нерсени баардыгы эле билет болуш керек, коомчулук деле кабылдап калды ошол кездеги Мадумаровдун чечими туура болгонун, Кыргызстандын пайдасына чечилгенин. А эгерде туура эмес чечилген болсо, ушундай арадан 10 жыл, 11 жыл убакыт өткөндөн кийин ушул маселенин козгогонун кандай кызыкчылыгы бар эле? Эми ал жерде биз 275 метр жер боюнча болуп атат мост, аяка Ортобозго чейин жеткен жер. Мен толук кандуу билем да. Ошол жер эми бизге 49 жылга, баягы символическая оплата дейт, 1 долларга берилген жер да. 49 жылга берилген, 2008ден эсептесеңиздер. Эми ал жер эми 275 метр жер. Жок, менин сурайын дегеним, жанагы учурдагы коомчулукта бийлик тарапы, кандайдыр бир тараптардан Адахан Мадумаровду күнөөлөп атпайбы ушуга депчи. А эгерде туура эмес болсо, эмне үчүн учурунда айтпай? Керек да, менин оюмду уктуңуздар. Ооба, биз Мадумаровдон өзүн сурадык. Сизден эксперт катары сиздин оюңузду сурайлы деп атабыз да. Ушул маселени бүгүнкү күндө козгоонун канчалык зарылчылыгы бар эле? Атты алгандан кийин анан өлтүрүш керек деген нерсе бар го. Баягы өзбек менен аял менен отурса, бирөө аты менен минип кетип атса, «мен ушунча акчам болсо, мен ушул атты, ушундай ат алып минет элем» десе, анан «эмне кылатсың, мен сага учкаш болот элем аркасынан» десе, катын урган экен да, «сен атты арыктатып коесуң» деп. Атты алыш керек, анан өлтүрүш керек. Бүгүн деген муну айтайын деген себебим, өздөрүнүн кетирген катачылыгын кээ бир адамдарга шылтоолобош керек. Мен күн карама же болбосо эки жүздүү болгум келбейт. Ошол кезде ошол жерде турган губернатор болобу, баардыгы болобу, кош колдоп, кол чабып, «Адахан Мадумаров, туура жумуш кылдыңыз» деп туруп, бетинен өбө бергендер болгон. Кыстырма кошуп коеюн да. Азыр сен бир нерсе көтөрбөдүңбү, бул Мадумаровдун маселеси, ал ушу берип койгон экен, анан ошонун негизинде иш бузулуп калган экен дегендей. Сөздөр болуп аткан. Сөздөр болуп атпайбы? Бул намерение болду. Мен ойлойм, бул бүгүнкү жана кечээки бийликтин алсыздыгын өзүн өзү актануунун жолу катарында караш керек. Эмне үчүн? Бир Мадумаровго окшогон чиновник ал маселени чечкенге анын ыйгарым укугу да жок. Юридикалык укугу жок, туура. Юридикалык укугу да жок, мүмкүнчүлүгү да жок. И ал эч кандай күчкө ээ эмес. Бул биринчиден. Экинчиден, протоколдор көп түзүлөт. Ар бир жумушчу топ иштегенде бир протокол түзөт. Ал протокол ишке ашабы, ашпайбы, ал парламентке келип, президент тарабынан бекилип, парламент тарабынан мыйзам катарында бекилип, ошону менен чечилет. 3 жыл өткөндөн кийин кайтышпадыбы, чуу чыгарышты. Анан чуу чыгарганда менин жакшы көргөн иним Адахан барды ал жерге. Адахан барып, комиссия келгенде алар айтты: «Мына, үй салынып калыптыр, дарактар өсүп калыптыр, андан көрө биз 275 метр берелик», — деп колду койдурушту меморандумга. Эми бүгүн ошол Адаханды баары күнөөлөп атпайбы. Адахандын бул жерде эч кандай күнөөсү жок. Мына ошол документ, эгерде ал ратификация болуп, тиги Жогорку Кеңештен өткөн болсо. Өткөн, бирок ошондо эч кандай күчү жок деп айтып атпайбы Адахан Мадумаров өзү. Абдан жакшы, күчү жок болсо, анда абдан жакшы. Муну анда Жогорку Кеңеш кайра жокко чыгарып салыш керек да. Жок, эми карап, жокко чыгарып. Тиги тажиктер. Бирок азыр эми баягы ташка тамга баскандай кол тургандан кийин, протокол тургандан кийин. Мейли, мен ошо ташка, мен ошо кол коюлганда. Мирлан. Ушул суроону азыр бизге соц тармактан да берип атышат да, ошол сиз Коопсуздук кеңештин катчысы болуп тургандагы протокол. Мирлан мырзага суроо берейин да. Протокол деген эмне? Протокол деген бул сүйлөшүүнүн алдында түзүлүүчү, мындай келишимге чейинки ой максат. Ой максат. Бул келишимби? Бул келишим эмес. Келишим протоколго таянып, бүгүнкү күнү убагында Совбездин жетекчиси Тажикстандын жерин биз, Кыргызстан, ижарага алалы. Совбездин жетекчиси ким болот, билесизби? Совбездин жетекчиси мамлекеттик кызматкер болот. Совбездин жетекчиси президент болот. Мадумаров президент боло элек. Коопсуздук кеңешинин катчысы деп аталат ал кызмат. Бул биринчиден. Эми ал боюнча го силерде маселе жок, силерде айырмасы жок да.